Ассаламу алейкум. Акыйда илимин өз алдынча алса болобу? Эгер болсо, кайсы китептерден баштасак болот? Рахмат. Акыйда илими болсун, фикх илими болсун, баардык илимдер өз алдынча алынбайт. Илимди өзүнүн устаздарынан астына отуруп, анан илим алынат, анан андан ижаза алынат, андан кийин анан бирөөлөргө сабак бересиң. Илимди өз алдынча алуу тыйылат биздин шариятыбызда. Ошон үчүн айтылат: Курандан өзү жаттап алган адамдан Куран алынбайт, китептен өзү алып алган адамдан илим алынбайт. Ошон үчүн ал уламау варасатул анбия, аалымдар пайгамбарлардын мураскору деди. Китеп пайгамбардын мураскору деген жок, аалымдар деди. Илимди китеп менен аалымдардын астынан алабыз, аалымдарсыз илим албайбыз. Акыйданы тем более, себеби акыйда эң оор маселе. Акыйдадан адашсаң, динден чыгасың. Акыйданы өтө дасыккан, билген, биздин өзүбүздүн ахли сунна вал жамаат, матуриди, ашария акыйдасын билген адамдардан илим алыш керек. Өз алдынча китеп окуу дурус эмес.